اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. يا رب، يا الله، shu o'qigan ibodat, o'qigan Qur'onlarimizni, namozlarimizni, o'rozalarimizni Alloh o'zing qabul qilgin. Xato kamchiligimizni Alloh o'zing kechir. Ya Alloh, olis yaqindan hatmi Qur'onga keldik. Alloh shu olis yaqindan kelgan har bir qadamlari hasanat, ajr, savob bergin. Har bir qadamlar uchun gunohlarini kechirgin, Allohim. Har bir qadam uchun Alloh behishti darajani biyik qilgin, Allohim. Shu hatmi Qur'onda qanday yaxshiliklar bo'lgan bo'lsa, shuni barini Alloh barimizni nasib qilgin, Allohim. Shu Qur'on hurmati bilan, Allohim, o'tib ketgan ota enalarimizni rahmat qilgin, iymonlarini salomat qilib, hisob kitoblarini yengil qilib, barliq payg'ambarlar so'rab ketgan jannatul firdavsdan nasib qil. Ya Allohim, barimizni bilib bilmay, bilib turib, uqib uqmay, ko'rib ko'rmay qilgan gunohimiz Alloh o'rozani hurmati, hatmi Qur'on hurmatini Alloh kechirgin, Allohim. Alloh o'zing g'afurur rahimsin, kechirimdurlarning kechirimdusi, rahimdurlarning rahimdusi Alloh sensin, Allohim. Uy bilan bola chaqalarimizga hidoyat, tavfiq bergin, Allohim. O'g'il qizlarimizda kelajakda butun olamga islomda, dinda Qirg'iziston tanita turgan ilmdu, bilimdu, aql esi o'g'il qizlardan bo'lishni Alloh nasib etgin. Kelajaklarning keng qilgin, Allohim. Barimizni qilib yotgan ibodatimizni qabul qilgin, Allohim. Shu yosh bolalarimizga, annelarga, buyuklarimizga, Alloh, shunday o'g'ri surqob berding, Allohim, o'zing shifosini bergin, Allohim. Mana bu Hamza degan bolamizga, Aslan, Aslan. Bayhan. Bayxan deganlarga Allohning shifoi komil ato qilgin, Allohim. Barimizni shunday o'g'ridan Alloh o'zing saqlagin. Hozirgi yosh bolalarimizga Xudoy taolo o'zing umrisini baraka bergin, kuch quvvat bergin, nutuq bergin, Allohim, den sog'lik bergin, Allohim, umrlarini uzun qilgin, Allohim. Yoshlarimizga kuch quvvat bergin, Allohim. Allohim, barimizdan rozi bo'lgin, Allohim, barimizni rozi qilgin, Allohim. Ya Allohim, olimlarning o'rtasida intimoq birimni bekam qilgin, Allohim. Allohim, olimlarning o'rtasida intimoq birimlilikni bekam qilgin, Allohim. Ustozlarning o'rtasida intimoq birimlilik bergin, Allohim. O'qib yotgan talab ilmlarning ilmiga ilm nofi, ilm ladun, ilmi g'oyib, ilmi rabbani ato qil, Allohim. O'qigan bilganiga amal qilishni Alloh nasib etgin. Butun islomga, dinni Alloh dunyoga jetsin sebepchilardan qilgin, Allohim. Allohim, o'zing rozi bo'lgan to'g'ri yo'ldan adashtirmagin, Allohim. Allohim, barimizdan rozi bo'lgin, Alloh, barimizni rozi qilgin, Allohim. Gunohlarimizni kechirgin, Allohim. Elimizga, yerimizga, yurtimizga, mamlakatimizga, Allohim, o'zing tinchlik ber, omonchilik ber, intimoq birimdurlik, iymondorlik, to'qchilik, molchilik, beraka bergin, Allohim. Podsholarga adilatlilikni, to'g'rilikni bergin. Boylarimizga qo'li ochiq berishandikni bergin, Allohim. Barimizni o'qigan namoz, tutgan ro'za, o'roza oyida qilib yotgan o'zacharlarimizni, iftorliklarimizni, xayriyat, ehsonlarimizni, Allohim, barimizdan qabul qilgin, Allohim. Ko'p ko'p yillar shunda hatmi Qur'onda jamoat bilan namoz o'qish Alloh barimizga nasib qilgin, Allohim. Ikki dunyo baxtli qil, ikki dunyo Alloh o'zing sharmanda qilmag'in. Allohim, o'zing rozi bo'ladigan ibodat har bizga nasib etgin. Jamoatga jamoat qo'shin, jamoatimizga intimoq ber, birimdurlik ber, iymondorlik, to'qchilik, molchilik, baraka bergin, Alloh. Jamoatga yaxshiliklarni ziyoda qilgin, Allohim. Barzon dunyo islomga Alloh o'zing quvvat bergin, Allohim. Butun olamga hidoyat, to'g'ri yo'l bergin, to'g'ri yo'l ber, Allohim. Barzi to'g'ri yo'ldan adashtirmagin, Allohim. Har biz qadamimizda Allohimni rozini bosishda Alloh har bizga nasib etgin. Allohim, o'zing ikki dunyo baxtli qil, ikki dunyo sharmanda qilmag'in. Allohumma robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azaban nar. Raditu billahi robban va bil islami dinan va bi Muhammadin sallallohu ta'ala alayhi vasallam nabiyyan. Alloh shu qaragan umr baraka bergin, ilmi nofi, ilmi ladun, ilmi g'oyib, ilmi rabbana ato qilgin. Allohim, Qur'onni bekam qilgin, bekam qilgin, Allohim. Shunday butun olamga kalomni yetkazishni Alloh nasib qilgin, Allohim. Allohim, qiyomat kuni hisob kitobsiz behishga kirish Alloh barimizga nasib qilgin. Bi rahmatika ya arhamar. Allohu akbar.